5 минуттан кийин эмне болорубуз белгисиз да. А демек коркуштун эмне кажети бар? Устаты жок адам ар кайсы жерди сүзгүлөй берип чарчап калат экен да. Э бул Феникс деген эмне эле деп эле суроо беришет да. Биринчи китептин ичинде эле сурашпайт да. Бай болуш бул башка нерсе экен, а ийгиликтүү болуш бул башка нерсе экен да. Бүгүнкү күндө дагы ийгиликтерди жаратып кетип баратканда дагы остановка бар да ошол жерде. Бизге 100 этаж үйлөр салынбай эле койсунчу. Камералар коюлбай эле койсунчу. Биз эркинде жашайбыз. Ошол балкондон секирип кеткин келип аткан болсо, бүгүн ошол жерди көргүм келет да, кетишимде кайра бир кайрылып бир көргүм келчү. А бирок аял затына эң чоң мүмкүнчүлүк берип атат да, сен адам тарбиялап атасың. А идея жаралгандан кийин ал жерде акчаң барбы жокпу маселе эмес. Тоскоолук болуп көрүнүп турат, анан коркпой эле барып кирсең, жакшынакай эле жолдор турганын көрөсүң да. Кантип минтем, кантип тигинтем деген жерден ката кетиресиң да. Ассалому алейкум, сүйүктүү көрүүчүлөр. Общение долбоору буга чейин мынакей 2 жылдын ичинде көптөгөн коноктор келген, алардын басымдуу бөлүгү 100% эле десек болот. Шоу бизнес өкүлдөрү болгон болсо, бүгүн биздин тарыхыбызда биринчи жолу адабият өкүлү десек болот, бизнес өкүлү десек болот. Биздин жакынкы араларда мынакей биздин берүүлөрдөн ойнотулуп жаткан Феникс аттуу китептин автору, жазуучусу, ийгиликтүү ишкер жана мотиватор Кылыч Исамамбетов байкебиз бүгүн бизде конокто жана көптөгөн биздин суроолорубузга бүгүн албетте эң бир сонун жоопторун бермекчи. Ассалому алейкум байке, кандайсың? Жакшы, биздин көрүүчүлөрүбүз аябай кызуу талкуу менен, аябай аракети менен ошо китепти жеңип баштады. Себеп дегенде биз уюштуруп конкурс аркылуу ойноп жаткан болчу, анан тура көрдүк сизди бүгүн чакырып, китеп жөнүндө жакыныраак таанышып жана кандай инсан экениңизди мына биздин көрүүчүлөргө кененирээк жеткизип бергенгечи. Алгач иштериңиз жакшыбы? Жакшы, Кудай деп буюрса. Могу бүгүнкү Кыргызстаныбызда деги эле дүйнө жүзүндө болуп жаткан оору сыркоо бир топ элибизди жүзөтүп атпайбы? Бирок бул нерсеге баары бир чыдашыбыз керек. Анткени бул күндөр да артта калат. Бир гана муну тынчтык менен жанагындай эч кандай паникага калдырбай, ошол убакта өзүңдүн сабырдуулугуң менен, күчтүүлүгүбүз менен кыргыз элинин ынтымактуу экенин дагы бир көргөзүп туруп, биз бул ооруну да жеңип чыга турган убактыбыз келет. Буюрса, жакында бүтөт бул оору дагы. Биз жакшы күндөн үмүт үзбөшүбүз керек. Буга чейин Кылыч байкебиз менен бир нече жолу көп убакыт отуруп сүйлөшүп калганбыз. Сиз аябай мындай орусча айтмакчы кызыктуу собеседниксиз. Мага менен баарлашкан жагат. Анан бүгүн камералар, операторлорубуз сизди эч бир уялтпасын. Себеп дегенде мен элге алып бергим келген нерсе так гана ошо камералар жоктой эле экөө сүйлөшүп аткандай эле менин көптөгөн кызыктуу суроолорум бар болчу, ошолорго элдерге жообун алып берип коем да. Алгач китеп боюнча китебиңизди алар менен окуп чыккам, анан мага эмнеси жакты, маалыматым бар, мага оңой жетти да. Оңой жетти, бир окуп чыккандан эле баардык мазмунун түшүнүп керектүү жерлерин өзүңө алып коет экенсиң. Китеп толугу менен өзүбүздүн калемибизге таандыкпы? Ооба, бул китепти ошо көптөрү сурашат, анткени көбүнчөсү эле ойлошот да, баягы ишкерлердин баарысы мүмкүн булар бир тыйын берип коюп башка бир жазуучуларга жаздырышат мүмкүн деп. А бизде муну жазарда абдан көп ойлондук, биз дагы ошентип койсокпу деп. Бирок бизде баягы өз үстүндө ар бир адамды бир жакшы сөз бар да, тарыхты жаратып эле койбой, аны жазыш керек дейт да. Аны жазыш керек дейт. Бирок ал тарыхты коркпогондор гана жаза алат дейт да. Коркпогондор гана жаза алат депчи. Анан бул сөз мен өзүмдү дагы кошо, мен өзүмө өзүм дем бердим ушул сөз мененчи. Анан негедир ушул китепти жазып калтыралы. Себеби биз могу тыштан көптөгөн мотиваторлордун китептерин окуп атпайбызбы? Анан эмне үчүн биз деле ушундай ойлор болот экен да, эмне үчүн биз деле тыштагы бир жазуучулардын китептерин окуп, мисалы ошол эле Роберт Киосакинин китебин, ошол эле Давлатовдун китептерин окусак, алардын деле кыйынчылыгы биз сыяктуу эле өткөн күндөр да. Биздей эле балалыгы өткөн, биздей эле жашоо шарттары баардыгы окшош да. Ошондой эле алар деле бизге окшоп стройкада иштешкен, ошол эле окууда, мектепте окушкан ушундай. Анан ойлодум, бул ар бир адам
Биз кандайдыр бир өтүп кеткен доордубу, ошол жасаган тагдырдыбы биз деле китепке түшүрүп мүмкүн. Жөнөкөй эле стилде да, мындай жөнөкөй эле ушундай экөө сүйлөшүп аткан сыяктуу болгон бир китеп жазайын деп, анан ушул китептин идеясы келди. Анан китептин идеясы келгенден дагы бунун көбүнчө атын ойлошот да. Эмнеге китеп өзү кыргызча, аты орусча депчи. Анан Феникс деп ушинчет да. Анан бул жөнүндө көптөгөн суроолор болду да бизде. Я бул Феникс деген эмне эле деп эле суроо беришет да. Биринчи китептин ичинде эле сурашпайт да. Бул Феникс деген эмне эле деп суроо беришет. Анан адамдын тагдырында бул мен өзүмдүн тагдырымда дагы өзүмдүн жанагы кичинекей көргөн биздин түштөрүбүздө дагы ушул нерселер адамды бир белгилүү нерселер эрчиткен да. Кээ бирлер айтат го, баа бирөөнү менин колдоочум бар экен, коён экен, анан меники деген бүркүт экен деген сыяктуу болчу. Анан мен түшүмдө дайыма ушул нерселер эрчит, анан могу кыйынчылыктар мындай болот экен да, адамдар улам бир жаңы бир нерселерди баштап, анан анын кыйынчылыгына келип, анан анын шактарынан өткөндөн кийин кайра жакшы жашоо да. Анан ал кыйынчылыктан өтүп улам ошенткен да, анан ошол китепти Феникс деп койгонумда ошол болду да, себеби Феникс деген ушундай куш да. Мына кыйынчылыкка келет, анан бүт өрттөнүп, кайра өзүнүн гүлүнүн кайра да, жаңы жаралуу да. Жаңы жаралууга келет да, анан ошон үчүн бул китепти окуса дагы, может биздин балдарыбыз, биздин ошол окурмандарыбыз, биздин элибиз деги эле, бул кимдир бирөө да, кимдир бирөө мүмкүн ушул китепти окуп калса, чын эле бир кыйынчылыктын артында бир жакшылык, ийгилик бар экенин, ал ийгилик ченебеген эбегейсиз ийгилик экенин, сөзсүз сен бул жашоодо кубаныч менен кайгы дайыма чогуу жүрө турганын, сен бүгүн кубанып атсаң, эртең сөзсүз артыңда бир кайгы күтүп турганы, же болбосо сен бир жаңы дос күтсөң, белгилүү бир убакыттар келгенде андан ажыраша турганыңды. Кыскасы ушундай экен да, анан ошол нерселердин баарысында анан ушул Фениксте ушул китеп жаралып калды да. Сиз жаңы айтып калсыңар мотивация жагынан да, бирок бул китепти окуганда эми жеке өзүм үчүн мотивация албетте бир пайызы менен ченем менен ала турган болсок, өзүмө бир 40% болсо, 60% мен таптакырдын аял затына болгон көз караш бир аз өзгөрүп калды да. Көбүнчө китепте апаңызга, келинчегиңизге мындай басымдуу бир бөлүктөр, таасир этчү бөлүктөр бар экен. Ошол боюнча кыскача түшүндүрүп кетейин. Эми көпчүлүк биздин көрүүчүлөрүбүз албетте окуй элек, бирок окуганга албетте мүмкүнчүлүк түзүп беребиз, эгерде ылдый да комментарийди айтып өткөндөй шарттар жөп жөнөкөй китепти эмне үчүн сиз алышыңыз керек жана эмне максатта деген жөп жөнөкөй эле суроого жооп берсеңиз, албетте бүгүн Кылыч Байкенин жеке өзүнүн автографы менен биздин көрүүчүлөрдүн бирине ошол китепти ыйгарганга аракет кылабыз. Ошон үчүн ылдыйга комментарийге сөзсүз түрдө өзүңүздөрдүн оюңуздарды жазып коюңуз. Айтайын дегеним, сиз стройкада иштедим дедиңиз, стройкага чейинки мага тачка түртүп иштеп жүргөн кезиңиз чакты. Себеп дегенде эми Турбаза деген илгери базар бар болчу, ошол менин үйүмдүн жанында болчу да, анан ничего себе ушул жерде байке ушул жерде жүргөн экен да кадимкидей эле деп, себептен мен көрүп жүрчүмүн да, тачка түртүп жүрүшөт, ары бары берип иштеп. Ошол кыйынчылыктардын баарынан эсиңизде калган китепте бир басымдуу бөлүгү бар экен, 500 сом менен калган күнүңүз. Ошол учурдан бери азыркы учурга чейинки мээңиз өзгөрдү жеке өзүңүздө? Кылыч Заманбетов 15-20 жыл мурун жана азыр. Биз эми негизи бир туруп кээ бирде ошол кездерге кеткин келет да. Наоборот, ошол убакта биз жанагы кыйналдык, ошол убакта абдан бир кыйынчылыктар өттү деп атпайсызбы? Азыр адамда ушундай экен да, кыйынчылык өтүп кеткенден кийин наоборот ошол кыйынчылыкты эстеп алып күлөсүң да. Наоборот, ошол кезге кайра кеткин келип, ошол нерселерди көргүң келип дегендей да. Анан эми андан өзгөргөнүбүз, биз убакыттын өтүшү менен жаш өзгөчөлүгүбүз өзгөрдү да, бирок кулк мүнөзүбүз ошол эле бойдон калды да. Ошол эле бойдон болгону, жашоодон алган таасирибиз эле бизди эмнеге тарбиялады? Кантип адам болуш керек? Кантип бул жерде баягы ийгилик менен кантип бай болуш керек деген экөөнүн айырмасы бар экенин түшүндүм да. Анткени бай болуш бул башка нерсе экен, а ийгиликтүү болуш бул башка нерсе экен да. Анан ошонун экөөнүн айкалышынан бул адам болуш керек деген нерсе келип чыгат экен да. Бул Чыңгыз Айтматовдун сөзүндө айтылат го, жана адамга күн сайын адам болуш эң кыйын депчи. Анан чындыгында ушундай экен. Мына азыр да ушул жерден дагы бир адамдык бир дагы бир сапаттарды көрүп атам да.
Ушул жерде өзүбүздүн айланада тургандардан, ушул жаратылыштан, ушул күнкү, мына бүгүнкү күндүн чыгышы менен батышынан дагы көптөгөн адамдар, жаралууларды көрүп атам да. Анан бир эле өзгөрүү бул. Күндөн күнгө адам болуп атканыбыз эле өзгөрүү болуп атат да. Мындай жери бар экен да. Сиз жаңы эле айтып өттүңүз, ага чейин да уруштурууну берейин деп отургам. Сиздин ийгиликтүү болуп калганыңызга, ийгиликтүү ишкер болуп кеткениңизге жеңекемдин канчалык бир салымы чоң? Себеп дегенде суроону мындай дагы бир башкачараак берип коеюн. Китепте жазылганда бир жеринен ишенгим келгендей болгон жок, бирок түшүнүп турасың то, что факт. Бир жылдай балкондо жашадык деген учур бар экен. Эми чын чындап келгенде ошол кезде көпчүлүк айымдар чыдабаса керек деген ойдо. Мен кыйналып кеттим, мен тажап кеттим, мен мындай жашоону элестеткен эмес, мен коюп мен кете берейин, сен өзүңчө жашай бер деп туруп кетип калышы деле толук ыктымал болчу. Бирок жеңеке сиз менен биргеликте бүт кыйынчылыктарды өтүптүр. Анан именно ошо аял затынын эркекке болгон ишеничи канчалык чоң роль ойнойт үйлөдө сиздин оюңузча? Эми бул дагы ошол учурдун бир эң сонун мезгили да мындай. Жанагы башында айтып өтпөдүмбү? Ошол убакта өтө кыйналып ошол балкондон секирип кеткиң келип аткан болсо, бүгүн ошол жерди көргүм келет да, кам кетешимде кайра бир кайрылып бир көргүм келипчи. Анан бул аял кишинин, аял затынын негизи эле турмуштагы оорду биздин эркектердин бир вазыйпасына жазылып калган бул эң чоң оорду бар да. Себеби Кудай адамдарды жаратканда дагы минтип атпайбы, эркектергечи. Темир менен иште, жыгач менен иште, жер менен, мал менен иште деп атат да. А бирок аял затына эң чоң мүмкүнчүлүк берип атат да. Сен адам тарбияла депчи. Көрүм, эркек менен аял затынын экөөнүн оорусун. Сен адам тарбияла деп эң чоң мүмкүнчүлүк берет да. Анан ошон үчүн биздин мүмкүн алмага аял заты болуп берип атат. Бирок ошол эле учурда аял затын жалпысынан алып карап келсең, ал бизди төрөгөн апабыз, биздин карындашыбыз, биздин аялыбыз, биздин кызыбыз, ошол эле нерселерчи. Анан ошон үчүн ушул жерде эң чоң урматсыз келип чыгат экен да. Аял затына болгон эң урматсыз келип чыгат экен. Биз ошон үчүн кандай убакыт болбосун, биз аял затына таазим кылып, аял затына биз сый урматыбызды көргөзүшүбүз керек экен. Анан биздин өзүбүздүн жанагы ийгиликке келаткандагы жолдо жанагы үй бүлөлүк акыбалда бул мындай болот экен да. Аял эркекке эр шаркак болуш керек экен. Себеп дегенде аял дагы эркектин астына чыгып иштесе болот. Бирок бунун дагы табияттын өзүнүн закондору бар экен да. Табияттын өзүнүн мыйзамдары бар экен. Аял чыкса болот, бирок болбойт да. Бул жерде чоң маселе бар. Аял качан ийгиликтүү болушат үй бүлө? Аял эркекке эр шаркак болгондо үй бүлө мындай ынтымактуу дагы ийгиликтүү да болушат экен да. Анан биз экөөбүз чогуу ошол жана сен жогоруда айтып өткөн балкондун ичинде жатып, бирок кыялдарыбыз бир особняктын ичинде жашап аткандай эле элестетчүбүз, өзүбүздү батпаганыбыз мененчи. Анан ошондо жатып кыялданып отуруп, мен жана жогоруда көп нерселерди экөөбүз сүйлөшкөндө дагы айтып бербедимби, ошондогудай эң күчтүү аял заты эркектерди чоң прогресске алып келет да, чоң өнүгүүгө, чоң өзгөрүүгө алып келет да. Бул аял затынын күчтүүлүгүнө жараша. Себеби ал күнүмдүк курсагыңдын ачканы, күнүмдүк жакшы кийим, жакшы тамак аш, жакшы жерде эмес, максатка жетүүнүн жолдорунда ошол кыйынчылыктарга туруштук берип, наоборот, эркекке кана бул гана, тигил гана дегендин ордуначы. Бул эч нерсе эмес, наоборот, келгиле, чогулап жана максатка жетели дегенде, сенин курсагың ачып атканы, кийимиңдин начарлыгы, жаман кандай жанандай тар жерде жашагандарыңдын баарысы бул маселе эмес экен да. Максатка жетүүдө ал нерселер маселеге кирбей калат экен да. Ошон үчүн мен ойлойм, ал убакта дагы кыйналып жашаганыбыз менен кайгырган жокпуз да. Азыр баары жакшы. Жеңекебиздин канчалык деңгээлде сиздин энекеңиз менен окшоштук жерлери бар деп? Себеп дегенде экөөнү айтып өткөндөй эле аябай сонун бир эскерүү сөздөрү бар экен энекеңиздин. Окшош сапаттары барбы? Аял затынын мисалы ошол эле убакта менин апам менен азыркы келинчегимдин бири окшош жери мындай болуп калат экен. Мен азыр да үйдө тамашалап коем. Аял киши баягы жаңы үйлөнгөндө
өзүңдүн жубайың катары, келинчегиң катары жакшы көрсөң, бара-бара убактысын өтүшү менен, анан балалуу болуп, балдарыңды тарбиялап, болгон мээримиң, болгон сүйүүң балдарың өтө баштагандан баштап, анан убактысын өтүшү менен, сен келинчегиң апаң айлана баштайт экен да. Буну баардыгы ушинчет айтсаң күлүшөт да, бирок баардык эркек, баардык эркектер, мына биз өзүбүз эле да, үй бүлөдө турмушта ушундай убактысын өтүшү менен сенин келинчегиң сенин апаң айланат экен да. Эгер жашоодо сенин апаңдын көзү тирүү болсо, мүмкүн ал сенин келинчегиң катары кызмат кылып турушу мүмкүн да. Бирок баягы убакыт өткөндөн кийин, биздин ата энебиздин көзөткөндөн кийин биздин аялыбыз, биздин апабыз катары кызмат болуп калат экен да. Анткени мындай да, мына азыркы бир кызыктуу нерселер да, үйдө тамактын убактысы болуп калат, мүмкүн кечки тамакабы, мүмкүн үйдө болуп калганда түшкү тамакабы чакыруу болуп кала турган болсо, балдарыңдын да атын айтат, сенин да атыңды айтып туруп, келгиле тамакка дегенде балаң деле сен деле азыр бартабыз деп айтасың. Анан ушундай да. Жакшы. Сиздики китептин окуганда бир өзгөчөлүк жеринде өзүм да бир аз таң калып калдым. Стройкада иштедиңиз. Тачки түрттүңүз, көптөгөн дагы ар кандай жумуштарга алек болуп жүрдүңүз. Бирок жана кичинекейиңизден бери уже ойлонуп койгон бир чакан жумушуңуз бар экен. Ошол нерсени ишке ашырарда аябай эбегейсиз чоң суммада кредит алган экенсиз. Анан эң кызыктуусу кредитке барардын жол керегиңиз жок, канча бир остановка чуркап жетишип барай деп. Ошончолук кыйынчылыктар көрүп жүрүп туруп, сизге кандай деп ойлойсуз? Мисалы, мен бул суроону негизи бергим келип атканда, бизде көпчүлүк учурда жумуш жок деп элем айтат. Жаштар дагы, улуулар дагы анан зарплата кыйратпайт, өлкөбүз мындай тигиндей деп. Бирок эгерде адам өзүнүн башын иштетсе, бир жакшы нерсе ойлоп тапса, же болбосо бир жакшы бир жумушту аткарам десе, идея болсо, сөзсүз эң биринчи идея. Эң биринчи идея алдыда болсо, анда каражат да таба алат и ошо идея дагы ишке ашат дегендей. Туптура айтасың эл досум, бир нерсе ушундай экен да, эгер сенде көздөгөн алдыңда максат болсо, максат болсо, мен азыр мен экөөбүз баягы сүйлөшүп отурганда эмнени айта алам? Мен өзүмдүн турмуштук тажрыйбамдан алынган нерсени гана бере алам да. Анткени бирөөдөн укканымды, көргөнүмдү айта албайм. Өзүмдүн турмуштук тажрыйбам ушундай болду да. Бул эң башкысы максат экен. Максаттан кийин ошол максатка жетүүдөгү атайын идеялар да, стратегиялар курулат экен да бул. Мисалы азыр мына бүгүн сен үйлөнгөн атсаң, так тинтсем, минтсем деп отуруп анан турмуштун стратегиясы курулуп, анан жашоонун образы курулуп атпайбы? Ошол сыяктуу стратегия да бул. Анан ошол эле убакта жанагындай да максат болуп, анан ошол максатка жетүүдөгү идеялар жаралат да, кандай жолдор менен барсам деген. Маселе ошол жерде да. Идея жаралгандан кийин ал жерде акчаң барбы жокпу ал маселе эмес. Ал экинчи сен кетип бараткан идеяңа жараша сен ошону түшүндүрө алганыңан, ошол кадамдарга бара алганыңан, анан корпогонуңдан көп нерсе чечилет да. Көп тоскоолдуктар астыңда көрүнбөй эле тоскоол болуп иллюзия болуп турат да. Жанагындай да Гарри Поттерде мисалы мындай отуруп туруп эле башка мирге өтүп кетишет го. Ошондой болгон тоскоолдуктар биздин жашоодо да көп да. Анан болбой эле монтип коркпой эле кирсең, нар жакта сенин максатыңа мындай ушундай жайык, ушундай болгон талааларга өтүп кетесиң да. Бул кадимкидей жашооңдо ушундай экен да. Тоскоолдук болуп көрүнүп турат, анан коркпой эле барып кирсең, жакшынакай эле жолдор турганын көрөсүң да. Дагы тоскоолдук чыгат, дагы кирсең андан жакшы жашоолор да. Көрсө максатка ошентип жетет экен да. Анан сен айтып атпайсың жанагы ушунча чоң кредитти алып атсаң, бирок жол керең болбосо кантип деп. Бул эң башкы жашоодогу бир максат бул ишеним экен да. Адамдардын бирине бири болгон ишеними болгон жерде, ал жерде жол кереңге же болбосо башка нерсеге байланбайт экен да. Ишеним байланган жерде, ишеним жүргөн жерде керек болсо миллиардтарды тапсаң болот да. Миллиардтарды таап, миллиардтарды коротсоң болот да. Бул ишенимге байланыштуу экен. Мен азыркы жашоомдо деле көрүп келатам. Адамдар менен сүйлөшүү, бири бирибизге жанагындай финансылык партнерлорду тапканда ушул нерселер бүт ишенимден. Адамдар бири бирине көрөт, ишеним пайда болгон жерде, айерде ишеним кат жазбайсың, залог койбойсуң, ушундай нерселер менен да. Адамдар бири бирине ушундай таасир этет экен. Анан так кайсы суроону берип аттың эле?
кантип коркпой алдыңыз дедим да, ошончо билбейм, мен өзүмө салыштырып көргөндө эчтеке эси жок болсо, идея 100% ишке ашат, буйруса болотсо деп, бирок жанында чоң ири сумма канча экенин эле билбейм, бирок алыш менин колуман келбейт болчу да, өзүмө салыштыра келгенде, ошол кезде сиз кантип эмнеге коркпой алдыңыз, анан кантип ишке ашып кеттиңиз? Ошол көкүрөктө жанагы эле болду да, ишеним. Ушул жумушту, мына ушунча сумманы салып, ошол нерсеге жеткирем деген ар бир адамдын өзүнүн максаты баратканда ушундай тоскоолдук чаралат. Кантип минтем, кантип тигинтем деген жерден ката кетиресиң да. Коркунучтун өзү ката да негизи. Анан ошол нерсени жасап көрүш керек. Эми жашоодо баарыбыздын гарантиябыз жок. Эч ким эч кимге гарантия бере албайт. Даже азыр биз 5 мүнөттөн кийин эмне болорубуз белгисиз да. А демек коркуштун эмне кажети бар? 5 мүнөттөн кийин не болорубуз белгисиз. Анан коркпой эле ошол убакта жасап көрүш керек. Болсо болуп калат, болбосо жок. Дагы бир нерсе бар, көптөр айтышат. Эми муну жасасаң болот, бул болбойт депчи. Анан отуруп мен ошондой кишилер менен сүйлөшө отуруп мынтип карап коем. Кантип болбойт деп айтып атышат, кантип болот деп айтып атышат. Эч ким гарантия кое албайт да, болот болбойт го. Ошон үчүн бардык нерсени биринчи жасап көрүш керек. Акыл үйрөткөн адамдар көп эле жашады. Азыр эми баарыбыз эле акылдуу болуп калбадыкпы? Азыр көптөрүн баары, но бирок бир эле нерсе өзүңдүн жүрөгүңдү уксаң, башка адамдардын акылына деле муктаждык жаралбайт негизичи. Өзүңдүн жүрөгүңө жараша да. Башка адамдар менен эмне болушу мүмкүн? Мамиле болушу мүмкүн. Калган убакта өзүңдүн жүрөгүңдү укканды үйрөнүш керек да. Эгер өзүңдүн жүрөгүң эч убакта жана болот болбойтту дагы жүрөгүң калпайт турбайт да. Туура. Азыр эми финансылык абал канча жылдан бери Кудайга шүгүр, чоң үй, баары жакшы, жетиштүү дегендей 4 балаңыз бар. 3 уул, 1 кыз. Салыштырмалуу түрдө айтайын дегеним, ар бир аз чоң үйдө жашап, баары жетишкендиктүү болуп атат. Сиз эмнеде эскирген экенсиз? Бир туугандар менен баарыбыз бир бөлмөдө узун жатолчук деп. Бул нерсе көбүнчө учурда үйдүн тардыгынан эмес, ата энеси ушундай кылган экен, чтоб бири бирине күйүмдүү болсун дегендей. Туура. Азыркы балдарга ошол сыяктуу тарбия берип атасызбы сиз? Үй 4 балаңызга? Же заман талабына барып ар бир өзүнчө бирден бөлмө алып алыстап атышабы? Бул өтө чоң тема негизи, бул өзүчө. Мен өзүм ошол китепке дагы жазгам. Мен ата энемден кандай тарбия алып, эмнени мурас катары кабыл алып кала турган болсом, коом кандай өзгөрбөсүн, менин ата энемдин муразы мага өзгөрүшсүз бойдон калат деп жазгам ошол китепкечи. Себеби биздин ата энебиздин берген тарбиясы кандай багып, кандай чоңойтсо, биз да балдарыбызга ошол нерсени беришибиз керек да. Бул өзүнүн ар бир үй бүлөнүн өзүнүн үй бүлөлүк конституциясы болуш керек да. Бирок мен ата энем антип китепке жазып калтырбаптыр. Бирок мен бүгүнкү күндө өзүбүздүн Фениксден тышкарыдагы өзүмдүн үйүмдүн конституциясын жазып атам да. Мындай жазма катары, чтоб калсын. Бул конституция деген мындай да. Кийин биздин балдарыбыз дагы башка үй бүлөлөрдү курушат, ар кандай болот, может коом өзгөрүп кетиши мүмкүн э, башка жагына. Ошондой өзгөрүүлөр болуп кеткенде дагы биздин ата энебиздин жашоо образынын конституциясы бар эле үйүбүздө. Мына ошол конституцияда биздин үй бүлөбүз моуну кылса болот, моуну кылса болбойт деп жашаганбыз. Деген менен алар да өздөрүнүн балдарын тарбиялаш керек да. Анан ошол сыяктуу жана сен айткандай эле азыр кандай чоң үйдө жашасак дагы мен балдарымдын баарысына бир эле төшөк салып берип, бизде билбейм кимге кандай түшүнүшөт, бирок жерге кадимкидей эле комсомолский төшөк салып эле ошондо балдарым, кыздарым баары эле чогуу жатышат да. Чогуу жатышып баардыгы. Анткени биздин тарбия ошондой болгон, биз демек ошону кайталайбыз да. Ошону билейин деген болчу. Анан сиздин характериңиздин түптөлүшүн э, мүнөзүңүз. Тырышчаак болгон, көздөгөн максатына жетем деген негиздердин баары түптөлүшүнө ата анасынын тарбиясы канчалык салынды? Себеп дегенде мектепте жакшы окуган экенсиз. Анан эмне ошо бир сабактан беш ала албай, атаңыз берген сабактан беш ала албай жүрүп, аны сизди дагы кичине аракетчил кылсын деп, кичине аракет көбүрөөк жасасын деп кылатканын байкадыңыз беле ошол кезде, же кийинчерээк байкап калдыңызбы? Бирок ал убакта кичинекей баласың да, окуучусуң, анан бизге
тарныш катарлы эсептелчи бул. Үйгө арыстанып барасың, апаң айтасың, неге эле мага ушинте берет, мен чейрек сайында бир эле сабактан жетпей жатам. Элдер балдарын деген үч алган баласына беш коюп көтөрмөлөп коет экен, ауырот биздики басып атат деп элечи. Ал убакта мага ошондой тарныш катары сезилчү да. А турмушка келгенде бул нерсе чоң нерселерге тарбиялап тур да көрсө. Көрсө чоң нерселерге. Сен баягы жетишип турсаң дагы, сага ошол бааны берип койгондо, сен өзүңдү ошол баанын деңгээлинен көтөрмөк эмес экенсиң да. Анан саны канчалык ошол нерсеге чыгып кетпесе экен деп, бул мен мынакей кыйынмын, жакшы окуйм деген нерсеге көтөрүлүп кетпесин деп, бир ступенькага басып турчу экен да дайымчы. Я бул нерсе турмушта көптөгөн сабактарды берди мага. Бүгүнкү күндө дагы ийгиликтерди жаратып кетип баратканда дагы остановка бар да ошол жерде. Мен абдан мындай чоң ийгилик жаратып салдымбы деген ойго келгенде сөзсүз төрткө салып турасың да өзүңдүчү. Мына бешке чыгып баратканда өзүңдү самостоятельно төрткө салып турасың да. Бул жакшы тарбия болду да. Сонун ошол ушундай фрагменттер мага көбүрөөк эсте калды китепте чогуу чыккан ар биринен өзүңө бир кичинекей болсо да кыздын кыстырма алып койгонго кийиништи эстеп койгонго дегендей. Ийгилик жаратып баратканда дегенде ар кандай буттоосулар, буттоосколдуктар болот экен. Сиз өзүңүз төрөлгөн айылдан көмүр чыккан карьерди алып иштетип, кийин чоң бир ийгиликтерге жетишипсиздер ошол багытта. Анын кичинекейинде эле сизге мисалы ошол эле айыл жерлеринде мисалы байкелерге айтканыңызда же башкаларга айтканда эми тамашага салып коюшканы, келгилер тоот койгондугу мындай албетте бир чети күлкүн келтирет, бирок бир чети эмне үчүн эмне себептен 57 жылдан бери ал жер изилделген деп жазылып турат китепте. Ошончо жылдан бери эч ким иштетпей, эч ким тийбей, анан канча бир жыл киргенде 90-жылдар 2000-жылдары сиз иштетип калыңыз, сизге буйруп калды ошо. 50 жылдан бышы неге эл аракет кылган эмес деген, буга сиздин бир жообуңуз барбы? Себеби көп эле эл бар ал жакта, билишет. Аракет. Эми баягы философиялык жакта мынтип айтылат экен да негизи. Эгер коомдо адамдардын баары акыл эске кирип кеткенде дейт, эгер акыл эстин баарысы коомдо адамдардын баарына кирип кете турган болсо, биз моундай өнүккөн прогресске келбей калмакпыз да. Анткени бул ресурстар мурда эле түгөнүп калмак. Бизге чейинки миллион жыл мурда эле түгөнүп калмак да бул нерселерчи. Анан ошол сыяктуу эле бул өзүнүн убак сааты менен экен да. Анан мен бир нерсеге ишенгеним ушул болду. Жанагындай эле ишеним да. Адамга ой келет экен дагы ошол материализация болот экен да. Мен ошол жана сага айтып аткандагыдай китептегидей сен айтып аткандагычы. Китепте мисалы 9 класстагымды жазып атам да, ошол убакта көмүр тартыштык болчу, чын эле отун алып келебиз, жөө сүйрөп келебиз отун. Ошол убакта биздин биз менен тең чамалардын баарысы Кыргызстан боюнча эле ушундай болчу негизи, баары эле отун сүйрөп келишип эле ушундай да. Же ошол убакта ат деле жок окшойт, жөө сүйрөп келчүбүзбү чана мененчи. Анан ошол убакта айтылган ой чындап эле мени өзүм деле таң калтырат, бирок 15 жылдан кийин кайра эле ошол жерге алып барып туруп ошону кастырып ишке киргизип берди да. А значит ой жаралган, анан ошол канча бир жылдар аркылуу ошол нерсеге келгенге чейин ошол ал жерде эми тоону казып, бул тоо кен тармагында иш алып барыш бул эң оор жумуш бүгүнкү күндө Кыргызстандачы. Анан ошол тоо кен тармагына чейин биздин жанагы тачка сүйрөп жүргөнүбүз, стройкада иштегенибиз, жана башкада армияларда служба кылганыбыз, ошол эле башка службаларда силио структуранын бар, мындай күч структураларынын баарында иштегенибиз дагы может биздин мындай бир кайрат күчүбүздү чыңдап, анан ошого даяр болгондон кийин алып барган сыяктуу элестетем да мен. Мүмкүн эгер мен ал жолдорду баспаганда, мүмкүн андай жолдорду иштебей калмакпыз да. Себеби ал биз иштеткен тоо кен тармагындагы, именно биз иштеткен ошол жер абдан оор татаал жер да. Кыргызстанда тыйынч иштегенге мүмкүнчүлүк барбы же жокпу дегендей, потому что сиз бир аз мындай ийгилик жаратып баштагандан кийин эле бир эки буттоосулар болуптур ар кайсы тармактардан, ар кайсы дүйнөлөрдөн дегендей. Кыргызстанда баары бир системага баш ийип жашаш керек болуп калабы же канча да бир өз жолуңду таап акырындан иштей берсең болобу дегендей. Себеп дегенде канча жылдан бери жаткан жерде иштетип баштадыңыз, айылдын эли жыргады, жумуш менен камсыз болду, мамлекетке казынасына
эбегеси чоң эле суммадагы налогторду түшүп атат, баары сонун, бирок ошентсе да келип бул жери мындай, бул жери тигиндей, бул жери мындай, мынча жер, анан тиги жер, анан бул жакта алышыбыз керек деген нерсе сизге жетпейт экен да. Бизде баардык эле бул нерсени учурайт да, кайсы бир этапка келгенде. Туура айтасың, бизде эми азыр биздин мамлекет жаш мамлекет да. Туура бизди карт тарыхты жараткан, мисалы дүйнө жүзүндөгү бирден бир мамлекеттердин бирибиз да. Мисалы Америкада майя элдери калып аткан болсо байыркы элдерден. Ушул Средний Азияда кыргыздар болушубуз керек да, байыркы элдердин катарындачы. Ансы кандай биз баягы карт улуттардын катарына киребиз да мындай. Эң жашоо образы тиги адам жаралгандан берки келаткан улуттардын катарындабыз да кыргыз эли. Биз кечөкү жаралган жаңы мамлекет эмеспиз. Бирок ошол эле убакта биз могу рынокко кирип атканда базар экономикасында биз абдан жаш мамлекетпиз да мына. Эгемендүүлүк алганыбызга 30 жыл болду ушундай. Анан бул нерседе сен айткандай мен дагы бизнес баштадым, тоскоолдуктар башталды ошол эле убактачы. Тоскоолдук болгондо да кандай? Сен жаңы баштап аткан маалда эч ким деле унчукпайт. Баштай берсин, баштай берсин дейт дагы, анан мына баштап туруп, мына эми жаңы бүт оборудованияңды алып барып, техникаларыңды алып барып, киргизип туруп, жакшы иш кылып баштаганың деле карасаң эле эшигиңдин алдында текшерүүчүң да отурат. Налог салганың дагы отурат. Анын ичинде баягы неме айткандай агы да бар, карасы да бар, кызылы да бар, бардык нерсе ошол жерде отурат да, эшигиңдин алдындачы. Анан сен жанагынча ишти баштап алгандан кийин артка тартпайт экенсиң да. Анан ошол жерде адам анан жашаганды үйрөнө баштайт экен. Тиги менен сүйлөшүп, бул менен сүйлөшүп, анан ошого документтерин тууралап даярдап берип, бул документ тууралап атып, анан жашоого бышат экенсиң да. А мен биринчи келгенде буларды буттоосу катары кабыл алып, өзүмдүн нервимди коротуп, ийлеп, таарынып, мен ушундай элге жардам кылайын деп атсам, мен ушундайын деп атсам, анан бизге эмнеге ушундай тоскоолдук болуп атат деп ушундай таарынып, аябай дүпүлдөп ушунчумун да. Анан деп карасак, көрсө бул дагы этаптар экен да. Бул нерсе болуш керек экен, и бул да адамды бышырат экен да. Анан азыр эч кандай деле таанышым жок. Мүмкүн ошол адамдар текшерүүчүлөр болбосо, биз мынчалык да ийгилик жаратпай калмакпыз дегендей да. Эгер алар текшерип келбегенде биз документациябыз канча жазаш керек экенин билбей калмакпыз. Булардын да кыйыр түрдө жардамдары көп да. Кыйыр түрдө жардамы көп. Ошон үчүн бул сени кайраттуулукка, жанагы эле ийгилигиңди дагы ийгиликтүү кылып арттырганга күч берет экен да. Бул абдан күч берет экен. Анан ошон үчүн баардык любой ишти кылып атканда, баардык эле ишти кылып атканда сөзсүз тоскоолдуктар болот. Бирок тоскоолдуктарды ошол убакта сага кыйынчылык болуп атканы менен мындай тоскоолдуктар сени адам кылууга тарбиялайт экен да. Сени кыйын болууга, кайраттуу. Сен элестет, өзүң жаңы куруп аткан ишканаңды эле бирөө текшерип келип жаптырып салбашын каалабайсың да. Сен ошону жеңип чыксаң, сен дагы бир ийгиликке кеттиң да. Анан ошентип анан бул жашоонун этаптары экен да. Жанагындай жалбырак ачылып, күзүндө куурап, кышында үшүп, кайра жаңылгандай эле адам жыл сайын жаңыланып, жаңыланып, улам күчтүүлөнүп жүрүп отурат экен да. Анан ушунча кыйынчылыктар анан адамдарды күчтүү адамдардын катарына кошот экен да. А эгер сен ошол тоскоолдуктарга чыдабасаң, анда сен ошол үрөйүндө каласың да. Экинчи үрөйүнгө көтөрүш. Ушундай сыяктуу экен бул жердечи. Сиздин инстаграм баракчаңызды мындай карасак, акыркы учурларда көбүнчө басымдуу бөлүктө саякатка арнатасыз. Жең экен менен, иш сапарлар менен. Акыркы учурларда мындай өтө таң калган нерсе сиз үчүн эмне болду? Чет өлкө жакта көрсө жөпжөнөкөй эле нерсе экен, бирок неге бизде жок? Же неге бизде мындай кылбайбыз? Же неге бизге жарашпайт мындай нерсе? Мен эми акыркы жолку нерселерим, акыркы жолку эмес, мындай баарын кыдырып келгендеги бир өзүм салыштырмалуу түрдө да, салыштырмалуу түрдө ошол кыргыз жеринин жашоочусу катары салыштырасың да өзүңдүн мамлекетиң менен, өзүңдүн мамлекетинде жашаган адамдар, ошол туугандар мененчи. Анан чындап эле азыр мындай элдин баарына жаңылык болуп аткан бул Сингапур да. Элдин баары ойлошот, мына саясатчылар деле, коомдук кишилердин баарысы айтышат: ой, биздин Кыргызстан саясатын тиги Сингапур кылып коюшубуз керек, биз мындай кылып коюшубуз керек деп айтышат. Анан мен ошол таң калып, ошол Сингапурга барып 10 күндүн ичинде Сингапурдун өзүн и ошол эле убакта айлана тегерегиндеги плантацияларынын баарын карап, булар эмне менен иш алекке болушат, чындап кантип өнүгүшкөн деп ошол жерден кызыгып, туура чындап алар санарипташкен өлкө экен.
Al жагынан баа беришибиз керек жакшы деген. Бирок ошол эле убакта алардан мен эркин адам катары бактылуулук көрө алган жокмун да. Анткени ал жакта айлыктар ошончо кымбат, бирок адамдардын эс алганга убактысы жок, 14 сааттан иштешет да. Биздикиндей таза суу жок, биздикиндей таза жаратылыш жок. Жана океандын жыты келип, кадимкидей балыр жыттан турат да, ушундай сыяктуу. Сууларынын баары фильтрден өткөн суулар. Анан ал жерде мен бир нерсеге токтолдум да. Көрсө адамдын жашоосу 100 этаж айнектен жалтыратып койгон, алтындан салган деле үйдөн турбайт экен да. Адамдын жашоосу бул эркиндигинен турат экен да. Анан Кыргызстанды көрүп, бияка келгенде эмиттим. Бизге 100 этаж үйлөр салынбай эле койсунчу. Камералар коюлбай эле койсунчу. Биз эркинне жашайлычы. Биздин эң көрсө бактылуубуз ошол жерде экен да деп. Мына ушундай э, мондай природалар, мондай жаратылышыбыз, таза сууларыбыз, бүт ушундай. Эң башкысы бизде адамдар эркинбиз да. Назыр экөөбүз эмне идеяны ойлоп тапсак, ошол нерсени жасаганга мүмкүнчүлүктөр чоң да. Ал жакта чектөө. Ал жакта бияка бассаң штраф, бияка бассаң штраф, тигиндей бассаң штраф, кечиксең штраф, кыскасы адамдын мээсинде роботтор кандай программа киргизип коюптур. Адамдар ошол менен түз жумушуна барат, кайра келет, тамагын ичет, турат. Ал жерде кымбат зарплата, кымбат айлык акы алганда эмне өзгөрөт мындай карасаң? Кымбат айлык акы алгандан көрө эч жерде иштебей свободный отурган жакшы да, бул бактылуулук да. А биз мына өлкөнү карасаң, эгемендүүлүк алыш үчүн кандай деген күрөштөрдү, согуштарды, кандай деген кан төгүүлөрдү өткөрүп эгемендүүлүккө жетип, свободаны алып туруп, анан ошол свободаны көзгө көрүнбөгөн камералар менен кайра чектеп коюш болбойт экен да. Ошон үчүн жөн гана жашайлычы деп ойлодум да. Жөн эле жашай берелчи. Сиздин азыркы убакта графигиңиз аябай эле татаал болуш керек, аябай оор, көп жумуштун үстүндө жүрөсүздөр, анын баарын айтып өттүк. Акыркы учурларда бош убактыңыз болуп калса, бир күн өзүңүзгө арнай турган болсоңуз, эмне менен өткөргүңүз келип атат, анан эмнеден ырахат көбүрөөк алып баштадыңыз? Себеп дегенде бир өзгөчө табитиңизге жаккан нерсе пайда болду, же бир эс алуунун бир жаңы ыкмасын таптыңызбы? Жеке өзүңүз үчүн, үй бүлө, жумушчулар, башкалар эмес, жеке өзүңүз чыгып эс алып койгонго эң ырахат алыш керек. Бүгүнкү күндө мен өзүмдүн мына азыркы жашоо образымдагы, сен айтмакчы, кичинекей убактым болуп кала турган болсо, кичинекей убакыт болуп калган убакта мен пайдаланганым бул адам өзү менен иштеш керек экен да. Өзү менен өзүчү. Адам өзүн сезип, өзүн билип, эми бул чоң духовный, чоң нерселер да. Бул адам өзүнүн аурасына, өзүнүн тазалыгына, өзүнүн ички сезимдерине ушул нерсеге иштеш керек экен дагы. Бул сапаттарды иштеп чыгыш үчүн өзүнүн бир ыкмалары бар экен. Мына ушундай сыяктуу жаратылыштын коюну, же болбосо ушундай жер адамдын аурасын жакшы тазалай турган, бул кыргызда ушундай го. Убактысы боло калса эле тазаба жутуп келеличи деп кете беришет го. Ушул сыяктуу биз ушул мындай жаратылыш коюнуна эс алгың келет, же болбосо кичине мындайча баягы кыскартып айтканда кичинекей убактым болуп калса, мен өзүмдүн денемди сезип мындай тынч акыбалда эле отургум келет да. Эч нерсенин кереги жок, жөнөкөй эле тынч акыбалда эле отургум келет. Ал убакта мага дүйнөдө эч нерсенин кереги жок да. Жалгыздык да, жалгыз ушундай да, тынч акыбалда эле отургум келет да. Мүмкүн 5 мүнөт, мүмкүн 1 саат болобу, ушундай эле тынч эле отуруп. Жакшы. Демек жалгыз отурганда ойлордун баарын бир жерге чогултуп, мээни салдырып, жакшы бир өзгөчө эс алуу болот экенсиз да. Анын үстүнө мындай дагы нерсе бар да, мен муну баягы өзүмдүн жеке нерсем катары айтып атпаймынбы? Бирок ошол эле убакта адамдарга сунуштай турганда нерселер бар да, бул жана пеший марш деп коюшат го, жөө басыш керек. Адам жөө басканда көп адамдар менен эмес, адам жалгыз басканды үйрөнүш керек да. Жалгыз кичинекей сууңду артынып алып, ушул жерден чыгып бир 3-4 километр басып келсең, мүмкүн бир айда бир жолубу, мүмкүн 10 күндө бир жолубу, бир 5-10 километрге чейин жалгыз кетиш керек. Анан ошол маалда адам жалгыз кетип баратканда ой тунат да.
кылынат. Күндө кылып аткан иштерин келет, тигини келет, муну келет, жеди кетип турат, ташты тейип коесуң, чөптү үзүп алып коесуң, ушинтип кете берип, суу ичип, ушинтип басылып кете берип, эн таладан. Анан адам өзүн табат ошол жерден. Өзүн таап, туура кылып атканын, туура эмес кылып аткандардын баары өзүндө келет ошол жерде. Анан ошонуп келип, адам тазаланып алып, анан алдартын карап иш кылат деген ошол да. Адам алдартын карап иш кылыш керек деп коёт. Анан эгер сен бир идеяны алып туруп эле, ошону тынымсыз кубалап кете бере турган болсоң, сен жардан алыс кетесиң да. Анткени артың калып кете берет да. Ошон үчүн жанагы жалгыз басканды үйрөнгүлө деп айтат элем. Сиз буга камера сыртка айтып калдыңыз эле. Адам эгер негативге толуп калган болсо, ал айткысы келген, уккусу келген сөздөрдү айтып берген, унчуп эле койгон жакшы деп. То есть сүйлөшпөй эле койгон эле жакшы деп. Өзүңүзгө кое турган болсо, кандай адамдар менен баарлашкамаксыз? Eğer de çektiği koyu bozuk, yıllar menen, vaxtlar menen, dünyada kaysa bir adam menen oturup, şunday bir maya kurguğunuz kelimek, bir saat, iki saat tık olsa da. Bu abdan jakşı soru olat. Bu, eğer oşonday vaxt bolup kala turgan bolsa, bir de kaysa rasa da ol bolsun, kaysa ulut, kaysa uru da ol bolsun, kanday adam kichineke, je çoğunbu, je ayal zatıbu, je erkek bayırması jok. Bolgonu birlenirse, söz ukkandar menen de. Анткени мындай нерсе бар да. Сөздү уккан жерге айт дейт го. Сууну сиңген жерге жай депчи. Анан эгер сен суу сабасаң деле мен бир стаканга суу куюп алып элечи. Элди суу ичесиңби? Десем сен жок ичпейм дейсиң да. Анан мен экинчи жолу элди суу ичесиңби десем жок ичпейм дейсиң да. Анан үчүнчү жолу алып туруп элди суу ич десең э мен ичпейм деп атпаймынбы деп кыйкырасың да. Көрдүңбү? Ушул сыяктуу эле. А эгер сен суусап турган болсоң, мен идишти алып туруп сууну куя баштаганда эле сен мага да куюп берип коюңузчу дейсиң да, берсем түм эле ичип туруп анан кайра рахмат айтасың да. Мына сууну сиңген жерге жай, сөздү уккан жерге бер деген ушул да. Укканга айт дегенчи. Анан сөздү уга турган ошол деңгээлде түшүнө турган адамдардын баары менен сүйлөшкөн жакшы. Бардык темада сүйлөшкөн жакшы да. Айырмасы жок. Айырмасы жок. Себеби бул сөздүн кудурети жакшы да. Анткени адам жаралардан биринчи сөз жаралган да. Ошон үчүн сөз ойлонулуп сүйлөнгөн, анан сиңип сүйлөнгөн сөз жакшы да. Анан жана айтып атпайсыңбы? Негативде турган адамдар менен мындай өзүнүн эмоциясын жашыра албай, тим эле жинденип, ушинтип турган адам менен ага акыл үйрөтүн дагы кереги жок. Ага сүйлөп да кереги жок да. Анткени ал жерде сөз да кетпейт. Ага акыл да сиңбейт да. Ал адам качан өзүнүн эмоциясын түшүрүп, негативден чыгып келгенден кийин сүйлөсөң угат. Ошон үчүн жана жинденип аткан адамдар жини түшкөнчөктү укпайт да эч кимди. Анан жини түшкөндөн кийин бири-биринен кечирим сураш келип калышат го. Ушундай да. Жакшы. Өзүңүзгө акыркы окуган китептериңизден өтө жакканы кайсы автордуку, кайсы чыгарма? Мен акыркы окуган китептерим менен турмушта ушундай бир кантип адам болуп турган адам болгон, дүйнөдө өзүн адам катары тааныткан адамдардын китептерин окуп атам да, ошол нерселер менен. Анан бул жерде мисалы технология да бар, анын ичинде азыркы санариптештирүү, башка деген технологиялар да. Ошонун ичинен мисалга бир кызыктуу нерсесин айтып берип коеюн. Бардык адамдар адам болгонго аракет кылат экенбиз дагы эле. Анан ошол адамдыкка кетип бараткандагы миссиядан ошол чийинден сыртка чыкканда эмне боло турганына келгенде, ошол жерден окуп кадимкидей таң калдым. Себеби бүгүнкү күндө биздин турмушта да болуп атат. Ошол эле убакта мен өткөндө Гандини окуп бүттүм да. Кадимки биздин дүйнө жүзүн таң калдырган, эч кандай курал жарагы жок, эч кандай зордук зомбулугу жок эле барып туруп, бийликтерди алмаштырып, канча жылдан бери колонияда жаткан мамлекетин колониядан чыгарып, ушундай жакшы жашоого алып келди да Индияны. Ошол Ганди өзүнүн миссиясы катары жанагыл нерсени кабыл алды. Мынакей адамдардын баарын 250 миллион кишини көчөгө алып чыгыптыр. 250 миллион фанаты болуптур анынчы. Ошончо кишилер жакшы көргөн экен. Бирок анын тагдырынын алмашкан жерине келгенде таң калдым. Себеби бул табияттын өзүнүн чийиги болот жана айтып коёт го, ай бешинеңе жазылгандан ашпайсың депчи. Ошол сыяктуу отуруп ал келгиле. Эми биз башка өлкөлөрдү дагы биздин метод аркылуу жайылтып туруп, мисалы Пакистанды чыгаралы ушундай кылып, башка өлкөлөрдү деп туруп миссиясын өзүнүн деңгээлинен ашырганда кайчып болуп кеткен да.
Анан биздин дагы бир ушундай нерселерден сабак алып аткан жерлерибиз бар да. Ошондо айтып атканда бир устаттар болуш керек да. Бул адамдын жашоосунда бул жашыңдан карганга чейин устатың болсо адам болосуң да. Устаты жок адам ар кайсыл жерди сүзгүлөй берип чарчап калат экен да. Качан ал өзүн сезимине келип осознанность деп коебузго, ошол сезимге келип эми адам болоюн дегенде идеяларын жазайын десе кеч болуп калган болот экен да. Ошон үчүн могу турмушта кандайдыр бир деңгээлде кайсыл кесипте болсоң ошол кесиптин мугалими болуш керек экен да жаныңдачы. Ошол сенин көздөгөн максатыңа жеткирте турган. Анан муну айтып атканым ошол ушундай болот экен, ушундай деп биз дагы экөөбүз отурганда сүйлөшүп калабыз, сүйлөшүп калсак эмне дейт. Бака балчыкта жашайбы дейт. Анан эмне десем, кургакка чыгып калганда ал куура өлүп калабы? Көрдүңбү дейт. Ар бир нерсени ошол кайсыл жерге жашаса, ошол жердин миссиясынан чыксаң сен өлөсүң да. Же ишиң жүрбөйт да, ишиң болбой калат да. Биз определенный миссияга жаралганбыз, ошол нерсени жасайбыз. Эгер сен ошол чийинден ашсаң болбойт да. Соңку суроо Кылычбек эмем. Кандай сиздин оюңуз боюнча кыргыз элинин эң чоң орусча айтмакчы плюсу жана эң чоң минусу? Биздин менталитетке таандык, балким жашоо турмушубузга таандык, айтор бардык тармактан алганда сиздин оюңузча эң чоң кемчилигибиз? Эми биздин кыскача айтканда эми кыргызда мен кемчилик көрө элекмин. Кыргыз мындай дүйнө жүзүндө адамдар негизи үч жакта жашайт да. Өткөн чак, учур чак, анан келер чакта үч жакта жашайт. Дүйнө жүзүндөгү баардык адамдар бизди жаратканда деле жашообуз ушул үч нерсеге байланган да. Мисалы өткөн чак бул биздин төрөлүп анан бери көздөй чоңое баштаганыбыздан баштап туруп анан келер чак будущийибиз кетет да, ушундай келер чакты көздөй кетет да. А бул учур чак болсо вертикальный мындай болуп турат да бул жердечи. Анан биз күнүнө учур чакта кичинекей эле бир 2-3 секундка келе калып учур чакка ушинтип эле жашайт. Болбосо көп адамдар өткөн чак менен келер чакта жашашат да. Бул эки чакта тең жакшы жашоо жок да. Адам учур чакта жашаш керек. Себеби мен жана башында айтпадымбы? Өткөндү кечке айта берсең адам ооруга чалдыгат да. Наалыйт, илгери мен минтчимин, анан тигинчими, мурда эле минтип койсо болмок, тигинтсе болмок деп наалып отура беришет да. Кап мурда эле минтип койсом байып калмак экенмин, мурда союз кесип акчамды алмаштырып койсом, кап 2-3 квартира келип калмак экен деп элдер ушул сыяктуу жүрө берет да. Ал өтүп кетти да, жок. Эми карасаң көптөрү бүгүнкү жашоосун чече албай жатып эртең минтем, анан буюрса 10 жылдан кийин тигинтем, 20 жылдан кийин минтем дейт. 5 мүнөттөн кийин эмне болорун билишпейт да. Ошон үчүн азыр мына ушул жерде ушундай болуп жакшынакай күлүп жайнап жашаш керек дагы. Бүгүнкү азыркы маселени чечиш керек, анаңкы маселени анан көрөбүз да. Анан ушинткенде анан жашоонун образы өзгөрөт да. Анан ошон үчүн мен кыргыз элинен нени көрүп атам? Муну менен кошо. Кыргыз эли учур чактагы эл болгон. Буга чейин учур чактагы эл болгондагы дүйнө жыйган эмес да. Дүйнө жыйып аткан жерде будущий башталат. Эмди жылы этаж үй салып коеюн, андан кийинки жылы моундай болгон бир центр ачып коеюн деп анан будущий башталат да бул жердечи. А кейигендердин баарын карасаң прошлыйда жана өткөн чакта жашагандар да. А кыргыз эли бол жайлоого жашайт жайында. Ал жерде кык толуп кетсе нарак жылып алат. Баласына да үй салган эмес. Балалуу эле болуп койгон. Баласы чоңоюп алып эле өзү бир боз ый алып алып өзү жашап эле ушундай. Кыргыз учур чакта жашаган эл да. Анан ошол учур чакта жашаган эл үчүн биз жоголбой жашап келатабыз да дүйнөдөчү. Анан биз учур чакта жашаганыбыз үчүн бүгүн болгон тамакты бүгүн эле жеп алабыз, эртеңкини эртең көрөбүз да. Биздин кыргыздын эң чоң баалуулугу ушул жерде. Дүйнө элдери прошлый будущийде жашайт. А кыргыз учур чакта жашаган үчүн анан биз эмне болуп атабыз? Айылдарда ошол эле пейил сакталып, учур чакта эле жашап атышат. Бүгүн ун талканын жеп, бүгүн коюн жеп эле эртеңкини эртең көрөбүз деп болгону жана ата энебиз эле кичине сарамжал деп бир аз баягы конфет печеньясын өзүнчө катып коет, конок келип калса деп эле. Өздөрүнө эмес, ал дагы конок келип калса эле жазып коет. Өзү чай менен нан жеп деле отура берет, айран ичип делечи, бирок бияка салып коет да кичинекей мындай. Мына биздин эң чоң баалуулугубуз ушул жерде. Кыргызда минус жок. Болгону бизде эмне болуп атат? Биз ошол учур чакты кое берүүбү?
катар-катар үй салат элем, машина алат элем деп жанды кыйнабай, тапкан ташыганды мына бүгүнкү балдарыбызга өзүбүзгө инвестиция салып, кантип адам болуш керек дегенге инвестиция салышыбыз керек да. Кыргыз ошондо улуулугун жоготпой, дүйнө жүзүндө чоң мамлекет болгону менен кичинекей мамлекеттин айырмасы деле жок, чоң менен кичинеден эмес. Кайсыл мамлекет учурчакта жашаганында да. Анткени учурчакта көп маселе бар да. Чоң рахмат сизге, Кылыч байке. Мындай сиз менен сүйлөшүп отурганда негедир ой талыбайт да. Бул жеңилдикти билдирет да. Анан бүгүн биздин көрүүчүлөрүбүз үчүн да бир сонун сөздөр айтылды окшойт. Көпчүлүгү китепте бар, көпчүлүгү жок. Ошон үчүн да бир жолу эскертип коеюн. Бизде жеке автограф менен китепти алам десеңиздер, анда комментарийге жазып туруп, эмне үчүн сизге китеп керек? Себебин жазып коюңуз. Себеп дегенде өткөндө аябай бир сонун сөздөрдү жазган экен бир кыз. Өзүмө жеке мотивация жетишпей атат, менде мындай көйгөй болот, ошо көйгөй чечим керек болот деп. Ошол сыяктуулар да болсо, ылдыйга жазып коюңуздар, албетте арасынан жакшы комментарийге бир китеп, анан кийин албетте көп лайк алганга да бир китепти биз жеке өзүбүз колуңузга жеткирип бермекчибиз тапшырып. Сизге болсо чоң рахмат келип бергениңизге. Бүгүн биздин берүүбүздө биринчи инсан болдуңуз, ошо биздин чөйрөсүндө эмес, ошо адабий чөйрөдөн, биздин чөйрөдөн келген инсан катары. Жакшы маек куруп бердиңиз, сизге чоң рахмат. Жана айтып өткөндөй эле, буюрса сизди бир айдан кийин дагы бир чакырсам, эгер уруксат берсеңиз, келсеңиз, анда дагы бир жакшы бир маек курчу да экенсиз. Сөзсүз биз эгер убактыбыз болсо, мындай баарлашуудан өткөн, жанагы жогоруда айткандай баарлашуудан өткөн эң жакшы убакыт болбойт. Силерге дагы чоң рахмат. Бар болгула, ишиңер өркүндөсүн. Дайым кыргыз элинин ичинде баарыбыз бар бололу, аман бололу, кыргыз элибиз дагы бир жакшы күндөрдү баштарынан өткөрсүн. Жакшылык тилейли баардыгына. Буюрса, жамандыктын баары эртерээк кетсе, буюрса жакшы күндөрдө ушундай бир баарлашабыз деген үмүттөбүз. Сизге рахмат. Дагы бир тилекташчылык. Анда эмесе жалпы көрүштөр, сиздерге айтарыбыз жөпчөнөкөй эле. Эгерде бүгүн маек жаккан болсо, болгонуңа лайк басып койсоңуздар, биз аны түшүнөбүз жана каналга катталып коюшуңуздарды сурамакчыбыз. Бул общение долбоору болду, Фрунзе ТВ каналы. Кайрадан көрүшкөнчө, сак саламатта калыңыздар.